Ал салама алейкум. Бүгүнкү чемпионат тууралуу өзүңдүн көз карашың, пикирлериң. Бүгүнкү чемпионат тууралуу көптөн бери даярданып жүргөм. Быйыл 2020 башталышы деп эсептейм. Бирөө бундан дагы жакшыраак лицензия алып, олимпиадалардын алдын орун алып, кыргыздын деңгээлин жетектеп деген ишенимдебиз. Болгон аракетти эми мындан да көбүрөөк. Мен баш эмесмин да. 60 килограммда бүгүн сизге эң оор атаандашкан болду. Мен үчүн баардыгы эле оор болду деп эсептейм, анткени бул олимпийский вес болгон үчүн. Көп 65-теги балдар дагы 60-га вескан этип күчтүүлөр чогулду десе жаңылбайм. 60-да негизи чындап эле күчтүүлөр чогултур. Сиз баягы жаракаттандаган этип жүрдүңүз э көптөн. Ооба, травма бир жыл эс алып калдык. Ошо бир жыл чыкпай жүрдүңүз, анан баягы өзүңүзгө ишенип чыктыңыз беле, канчалык даярдандыңыз? Мен травма болгон менен мен бирок тренировканы токтоткон жокмун. Буттан травма болдум, бирок башка жактарыма күндөгүдөй эле тренировкадагыдай эле даярданып жүрдүм десем болот. Бүгүн жоломан менен беттешти. Негизи эле башынан эле демилген алдыңыз, бирок кандай мындай тактика менен чыктыңыз беле? Албетте тактика менен чыктым десем да болот, анткени мен болгон аракетимди жумшадым. Негизи болгон настройду мен чемпионатка эмес, алды олимпиадага коюп атам десем болот. Анткени ушул жерде утуп албасам, анда мен олимпиаданы ойлобой койсом да болот деп эсептейм да. Бирок эң оор бул өзүбүздүн балдар менен күрөшкөн, мен үчүн оор чет жакка күрөшкөнгө карагандачы. Кал Усулайманов тууралуу бир эки өзүңүз тууралуу айта кетсеңиз, көпчүлүгү мындай ким деп сурап атышат да, жана түз эфирде комментарийде каякта тренировка кылат ким деп өзүңүздү тааныштырып коюңуз. Негизи Жалал Абад областынын Сөгаровто өзүмдөн болгон. Үй бүлөдө 7 бир тууганмын, 5 балдардан 4-үнчүсүмүн. Андан сырткары ата энем спортко болгон колдоосу чоң. Мен 2016 дүйнө чемпионатына молодеждер арасында 6 медалды уткан Франциядан жана 2017 Түркмөнстанда Ашхабадда уттум. 2018 Иран Гран При, Турциянын Гран Прилерин утуп ошондон бери эми экинчи беттешим десем болот. Мындан бир ай мурда Новосибирскиге барып ал жактан 6 медаль уттум. Мындайча айтканда азыр Кыргызстан чемпионат уттуңуз, бирок бул башталыш эле экен да быйылкы жылдын биринчи эле тапшырмасы. Ооба, бул башталыш деп эсептейбиз. Буюрса мындан дагы жакшы результаттар көрсөтөт. Кыргыздын деңгээлин жетилдирип гимнин ойнотобуз деген ишенимдебиз. Рахмат. Чоң рахмат сизге. Чоң рахмат. Жеңишиңиз менен даярдык. Асыр бүт тап коңуш э. Жакшы тарткан, жакшы жолоп тап. Видеого тартайын. Жок, эме келе. Видеодо экен. Видеодон кетип жүрөт. Вот это